Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Талас тургундары! Мен сиздерге Талас шаарынан сатка чыгып жаткан дагы бир тамды тартып берем. Дарегине көңүл буруп коюңуздар. Мына ушул сиздер көрүп аткан Маяковский көчө. Ушул Фрунзе көчө менен Маяковский көчөнү көздөй бурулганда ылдыйга оң тарапта үчүнчү там. Так, дареги 29-үй номери. Наркы трассага чейин, Чыңгыз Айтматовго чейин 200-300 метр болгону. Мына ушул жашыл воротадан эски ак тамды көрө аласыздар. Бул жерде центральный канализация бар, центральный водопровод кирген. Участогу да ошондой эле 6 сотик. Жана мунун да кызыктыра турган жери, бул участоктун арт жагында төрт участок дагы сатылат экен. Ал участоктарга эч кандай бир жол жок экен. Эгер под бизнеске, тойканабы же дагы кандай бир бизнеске шаар ичинен центральный канализациясы бар үй издеп жүрсөңүз же участок издеп жүрсөңүз, муну көрсөңүз болот. Жалпы баардык участоктордун баарын кошуп ала турган болсоңуздар, бул жерде оңбогондой сотик участок жатат. Мен сиздерге, видеодон алыстабай туруңуздар, ошо арт жагында участокторду дагы кошо, эгер кошуп ала турган болсоңуздар, ал жактарды дагы тартып берип коеюн. Мен сиздерге баасын алдын ала айтып коеюн. Баасын, туугандар, 33 000 доллар сурап жатат. Ушул кезде жашаса да болот. Эгер келечекте бизнеске кылам десеңиздер дагы, бул тамды бузуп, жакшы бизнес кылсаңыздар да болот. Бисмилля деп киргенде эле бул жерде прихожка, центральный водопроводдон суулар кирген, канализациясы кирген. Бул жерде тамак ичүүчү холл, бул жагында эки ата энелердин бөлмөсү жана балдардын уктоо бөлмөсү. Мына холлдон түз киргенде чоң залы бар. Негизи бул тамда ремонт деле жок, бирок ушул под бизнеске өтө ыңгайлуу. Алма багында алмалар мөмөлөп турган кези. Бул жагында чакан склады. Арт жагынан мен сиздерге айтып жаткан участокторду дагы азыр тартып берем, туугандар. Огороддун узунун караңыздар, алма бактарды да көрүп атасыздар. Мынакей, туугандар, бул үйгө тиешелүү участоктун эле уландысында өзүңүздөр көргөндөй, бул жерде жалпы төрт участок бар дейт. Кызыл китептери менен булар дагы сатабыз деп жаткан экен. Эгер төмөндөгү номерге чалсаңыздар, биз сиздерге бул ушул жердеги хозяиндердин номерин таап, бааларын айтып жардам беребиз. Бул жактарга башка жактан чыкканга жол жок экен. Бааларын менимче арзан эле айтса керек. Өзүңүздөр дагы эгер под бизнеске участокту чоңойтом десеңиздер, өзүңүздөр ээлери менен сүйлөшүп, сатып алып, бул үй менен кошо документтерди бириктирип, чоң бир иштерди баштасаңыздар болот. Туугандар, негизинен арзан эле айтылып атат баасы. Чалып көрүңүздөр, соодалашып көрүңүздөр, өзүңүздөрдүн вариантыңыздарды дагы сунуштап көрүңүздөр. Видеого лайк басып коюңуздар жана под бизнеске шаар ичинен центральный канализациясы менен участок издеп жүргөн досторуңуздарга, ишкерлерге бул видеону дагы жөнөтүп койгонду унутпаңыздар, туугандар.